Салам, достор, кандайсыңар? Ден соолуктарыңыздар кандай? Лечебное голодание на воде бүгүн ровно 9 күн болду. Состояние сонун, настроением сонун. Бир аз бүгүн түштө мындай настроением түшүп, мындай колебаться этип турат экен да, бирде көтөрүлүп, бирде түшүп. Анан эмнегедир бир мындай бир чувстволор келип турат экен да, мындай как будто жалгыз калып калгансып, как будто эч кимге керегиң жоктой болуп, бир депрессия бир учурда келип кетип калат экен. А так калган учурларда сонун, эч кандай тамакка эч кандай тяга жок. Убакыт сааты менен эле суусун ичип, чайын ичип турса, эч кандай болбойт экен. Грейпфрут сок күнүгө бир стакан ичип турасың, потому что ал керек экен да организмге. А так эгерде баягы кармаганга ниет кылып жүргөндөр болсо.